Biz kısı biz menen şov alıngızlar. Kuttu studiyasına alğaçkı konuğa geldim. Tanıştıra getirdik. Kırgızdın mıktı oğulum. Jakın dele mına Moskva şaharına bolu ötkün. Jağımda Jıldızdu tolkun attu. 2016 yılkı karosuna kavarıp. Kırgızstan'dan bir namısın korgop. Bolğunda da Grand Prix'ne jeñip kelgen. Kalay Moldabasanov atındağı Kırgız Ulttuk Konservatoriyanın studenti. Bek Medetkanov studiyasına konuğa. Bek, salam aleyküm. Assalamu aleyküm. Сыйлык кут болсун. Рахмат. Майлы сүт болсун. Артынан көп сыйлыктарды алып келген сыйлык болсун. Рахмат. Кандай сезимдер болуп жатат? Алгачкы рет ушул чет жакка чыгып, чыкканга дагы ушул жакшы сыйлык менен келүү мекениңиз кандай тосолду сизде? Аябай толкундан турам. Бул жактан деле андай тосуп алуулар деле көп болгон жок. Бирок бир жумадан бери ушул эфирлерге чыгып, ошол жактан жакшы каалоо тилектерди угуп, ушунчалык толкундан турам. Bir tep küçüğüydü götürülü degen son nersi da. Şu konkurs kaçı Çıngız Musa Bayettaftın Sağınam degen ırı menen çıgıp oşol joktan Grand Prix'ni utkan eken. Siz üçün bul ak jol toy ırılardan biri bolgon turbay. Buga чейин аткарып жүргөн эсте болчу. Буга чейин ошол окуудан экзамендерде концерттерде чыгырдап бышкан чыгармада. Анда үн да чалалы. Эң туура жеңиз. Сөз башынан болсун анда. Кайсы чыгарма? Бул чыгарма Сагынамдан кийин аткарып берем. Ошол алыскы жерде жүргөндө кыргыз мекендештерибиз Москвада аябай көп экен. Көрүп келдим. Көп жылдан бери бул жакка келе элек адамдар да бар экен. Ошолордун урматына деп Сардарбек Жуганиев атабыздын устатыбыздын сагынганда бир келесиң, саргайганда бир келесиң, Ала тоону көргөн деген таңсыр деген чыгарманы тартуулап берем. Көнчө көздөрүмдөн чалган нурларынан курган кайган көрүп мекенине күмөн санап Oh,
Бәле, аяз заматсыз, саламатсыз. Эми айтып берсеңиз, дал ошол конкурска кийим аркылуу барып калдыңыз, кайдан уктуңуз? Буга чейин биз билебиз, че Мавлет Азимов, Курал Чокоевтер дагы барып келишкен. Алар дагы өзүнүн куржунуна сөз түрдө сыйлыктарын салып келишкен. Сиз да ушул кур келбей куржунуңузга жакшы белектерди алып келген экенсиз. Эми айтып берсеңиз. Ошол Мавлет Азимовду, ошол эле Курал Чокоевтерди жөнөткөн Мира деген эжекебиз бар. Ушул кыргыз деп күйгөн эжекебиз. Ошол эжеке аркылуу бул жактан жөнөттүк данныйларыбызды. Анан ал жактан чакыруу келип, анан 18-инде бул жактан жалгыз учуп кеттим. Ал жактан көпчүлүк эле устаттар менен агайлар менен барыптыр. Анан ал жакка бүт чыгымдар өзүбүздөн кеткендиктен каржы маселеси сизге байланыштуу, э? Жалгыз барышка туура келип анан. Канча мамлекет катышты? Канча катышуучу болду? Жалпы эсептен 30-тай катышуучу болду, бирок бир 15-ке жакын мамлекет келди окшойт. А бирок жанрлар бөлүнгөн да. Жанрлар бөлүнгөн. Сиз кайсыл боюнча? Мен элдик ырдоо бөлүмү, традиционный музыка, вокал деп өзүнчө бөлүндү. Ошол жактан 30-тай катышуучу болду. Кара сынактарга барганда негизи бул жактан бир атайын баягы текшерүүдөн өтүп, ал жакка барганда эми башка бир чыгармаларды берип койгон учурлар болот да, атайын баягы текшерүү. Ал жакта баягы эркиндик берилген экен. Ким каалаган өзүнүн чыгармаларын аткара бере алат экен. Чектөө койгон эмес. Кайсы тилдерде көрдүңүз? Мен ушул ар бир эле мамлекет бар өзүмдүн тилимдерди ачты. Мен эле ушул кыргызчаларды өзүбүз. Биз билгенде окуганга караганда буга чейин мына жергиликтүү атай кара сынактарга да катышыппы, алдында да ийгиликтер жараткансы, агачылык калп айтпасак. Бул жакта Эсенгул Ибраев атабыздын калемине таандык ырларга университеттер аралык сынак жарыяланып, ошол жактан дагы Асанкалы Керимбаев атабыздын оонуна таандык Көгүчкөнүм деген чыгармасы менен университет тарабынан бирди алганбыз. Жакшы. Бул сынак сизге эмне берди? Бул сынактан ошол өзүмө аябай тажрыйба топтодум. Анткени көрүүчүлөргө канчалык айылынган чет десең, ошончалык баягы такшал бышат экенсиң. Ошону байкап келдим. Канча күн болду конкурсуңуздар? Конкурсубуз бир эле күн өттү. 18-инде бар, 19-унда Москвада МТШ деген шаарында өттү. Ошол жерде бир эле күн болду. Азамат, сен жуп болсун эми. Бекбай, кайсы чыгарманы аткарып бересиң? Бизде да убакыт чукул калды. Ошол айтып өткөн Мусабаев атабыздын Сагынам деген чыгармасын аткарып берем. Алтынымдан амындан ал кемсечи
алас калан ойлобай бир жүрбө акындын гана сүйгөн ол ии ай эркесин ай Bale, ne de çile, önörümünün öcör birikkende ösör payda olatı dağıtmaya. İyilikler jarala versin, bu lağırtı sıylık bol bolsın. Daha çoğun-çoğun jetişkendikler miyene, Nazik? Ola, bir payız talant bolsa 99 emgek deyit ko. Mına emgekten üzerini görüp jüre verin, siz azır jarsız, en neyizgisi işteş kerek talıp bana hareket kılsın. Dülyonun şaşpanız deyin de.